Муниципалдык инспекция бүгүнкү таңкы рейдтен бери те Зайнабидинованын круговойунан баштап бул жагы көпүрөнүн астына чейин нан базар болсун, жашылча жемиш, жер жемиш полный тазалашып, Жанар Акаев айтты, шаар башчысы, кагылгыла депчи, мүнөт сайын, саат сайын контролдогула деп катуу тапшырма койду эле. Контроль катуу, эч кандай соода жок. Анткени кечээ бир видео тараган, ушул жерде мыйзамсыз соодалар полный тротуарды ээлеп алгандыгы боюнча. Мына тээ жактан бери жолду карап келатам да, бир адам жок да. Темирдей тартип менен ушул жерди контролдоп, такыр соода жүрбөсүн деп талап койду эле. Муниципалдык инспекция жана тийиштүү мекемелер, тазалык ишканасы таптаза, жол таза, соода жок. Анан көпүрөнүн астына азыр жетип бердим эми, көпүрөнүн астын деле тазалап салды дейт. Могул жерде нан сатканы бар, башкасы бар, полный тазалап салыптыр. Тартип болсо, баары иретке келет. Карагыла, жаман эмес. Жаңы мэрге күч кубат дейбиз. Мына ушундай элдин көйгөйүн, жалпы шаардын жашоочуларына, шаардык коноктордун кызыкчылыгы үчүн чечип, кызматын өтөсүн дейли.